Кызыл Аскерден ушул үй сатылат, туугандар. Жакшы жери, природный газ, центральный канализация бар жана бул жактан Кудайберген, Дордой Моторс базарлары, бул жагынан Ош базары, баары жакын болуп калат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, ээси тел деп жазылып турат. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Кызыл Аскер, Орозова көчөсү, 155-дарек болуп калат. Сиздер үйгө баруу үчүн Дэн Сяопин жана Шиштөбө көчөнүн кесилишинен өйдө карай бир аз жүрөсүздөр. Биринчи көчө, андан кийинки экинчи көчөдө сатылуучу үй жайгашкан. Анан бул жерден жүргөн автобус, маршруткалар көп эле бар экен. Шаардын бурчунда жүргөндөр, туугандар, батышты карай жүрөсүздөр. Дордой Моторс, Кудайберген базарлары жакын болуп калат. Чыгышты карай жүрсөңүздөр, шлагбаум, Ош базарыга бат эле барсаңыздар болот, туугандар. Мынакей, туугандар, келе түшүндүргөнчө, бүгүнкү шаштагы сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Дарек Орозова көчөсү, 155-үй болуп калат, туугандар. Жолдор мынакей асфальт, электр энергиясы бар, суусу бар, природный газ, центральный канализация бар экен. Анан участогуна кантип 4 соток. Батыш чек ара мынакей бул жерден башталат. Анан дарбаза, калитка кирпичтен болгон мондай забор. Чыгыш чек ара бул калитка бүтөр жерге чейин. Калитка деле үй ээсине караштуу. Дарбазадан дагы, бул калиткадан дагы кирип чыксаңыздар болот. Бул жагынан, туугандар, Шиштөбө көчө менен кире аласыздар, бул тарабынан Месароша көчө менен кирсеңиздер болот. Жакын жерде Глобус, аптекалар баардыгы жөө барып келген аралыкта, мектеп, садиктер и Дордой Моторс, Ош базар, Кудайберген базарлары да үйгө жакын болуп калат, туугандар. Андан ары короосуна киребиз. Мынакей, бул сатылуучу үйдүн короосунун көрүнүшү. Жана айткандай, жерин аянты 4 соток, туугандар. И бул жакта 80 квадрат метр болгон үй. Так, короосунда кошумча курулуштары, дарбазадан киресиздер, машина койгонго жайы мынакей. Так, дагы эмне маалыматы? Документи боюнча кызыл китеби, тех паспорту, баары бар экен. Жери 4 соток, туугандар. Андан ары азыр сиздерге эми ички тарабын көргөзөйүн. Мынакей, туугандар, бул үйдүн кире бериши, прихожкасы. Ушул жерден түз кирсек, бул жакта бир спальный бөлмө. Мынакей, батыш тараптан терезе, көрүп ремонт, газ киргизилиптир үйгө, туугандар. Андан кийин киребиз, бул жакта кухнясы, кухонный мебелдер, тамактануучу жайы, раковина, суу чыгарылган, суусу Аристон менен жылыйт. И бул жакта дагы бир мондай бөлмөсү. Так, анан бери карай кирсек, ванна, душ, ажаткана жайгашкан бул жакта, туугандар, үйдүн ички тарабындагы. Так, андан ары бул жакта дагы бир бөлмө. Так, анан бул тараптан дагы жана калитка тарап менен да кирип чыксаңыздар болот. Бери карай түшсөк, бул жагында мондай коридор, полдор жыгачтан болгон пол. И бул тарапта дагы бир спальный бөлмө, туугандар. И сиздер бул тараптан да кирип чыксаңыздар болот үйгө. Негизги эшик, андан сырткары эки эшик менен кирип чыга алат экенсиздер, туугандар. Анан бул калитка менен кирсеңиздер дагы, бул тараптан дагы үйгө кирип чыкканга болот. Кошуна менен болгон ортолукта кенен монча аралык бар экен. Андан ары, туугандар, бул жагында кошумча курулуштар, склад, тапчан. Мынакей, катарынан складтар, тротуарлар куюлган. Бул жакта мынакей жер жемшеккенге жерлери. Негизинен үйдүн алды тарабы да жакшы каралып тур, туугандар. Гүлдөр, бул жерде мындай тапчаны. Мынакей, туугандар, бул жагында да жер жемиштер, бул жагында сарай, бул жакта ушунча бош жери, сырткы ажаткана. Анан бул тарабында дагы кенен ушунча аралык. Үйдүн бул тарабы менен дагы сиздер үйгө кирип чыга алат экенсиздер. Бул жерде дагы ушунча кенен бош жери бар, туугандар. Бул үйдүн баасы, туугандар, 70 000 доллар сурап атыптыр. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0556 633 755, 0556 633 755. Экинчи номери 0556 196 704, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.